Ассалам алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер, туугандар! Hyundai Solaris 2017 жылкы, туугандар. Вообще баасыны башыда айт, айт дейсиңиздер. Башыда айтып коеюн, баасы 590 миң рубль шытыр, эй. 590 миң рубльге, эй, мындай машина вообще, эй, сразу алыш керек, туугандар. 590 миң рубль шытыр, 2017 жылкы Solaris, туугандар. Ички абалын көрсөтөлү. Йо, бисмилля рахмани рахим. Оп. Штатный магнитофону бар. Кондиционер иштейт. Йоп. Автомат, туугандар, 1.4 автомат, туугандар. Эваковрик бар, чехолдору жакшы, бүт бардыгы электро стеклоподъемниктер, туугандар. Өтө жакшы машина, мындай аккуратный, таза. Ушундай, туугандар. Мына алдыңкы стеклоподъемниктер бүт бардыгы электрический. Мына арка жактарын да көрсөтүп коеюн сиздерге. Мына ушундай машина, 590 миң деген бул вообще эле сонун да, туугандар, э. 590 миңге Solaris 2017 жылкы 1.4 автомат, мен ойлойм, өтө жакшы баа. Машина түшүптүр базарда, туугандар. Ушундай, келиңиздер, көрүңүздөр, жакса, жакса, соода кылып шытырга алып кетип калыңыздар. Ушундай, туугандар. Ассалам алейкум, ооматыңыздарды берсин.